Аралдын айланасында жайгашкан борбор азиялык 5 мамлекет суу тегиздигин калыбына келтирүү чараларын биргеликте аткарууда. Деңиздин Казакстандык бөлүгүндө Сарац долбоору колго алынган. Бүгүнкү күндө анын экинчи кезеңи ишке ашырылат. Мерчем боюнча Кызылордо облусунда күмүскеткен суу сактагычы салынып, Кара Өзек гидротүйүнү кайра жаңыртылат. Күмүскеткен контррегулятор ретинде жумуш иштөө керек. Көктөмгү сууну алып, жана кажеттүү суармалы жерлерге суу жеткизүү үчүн ал Карозек. Күмүскеткен контррегулятор катары иш алып баруусу керек. Жазында ташкын сууну туура багыттап, аны сактап, жайында сууга тиштери үчүн колдонуу зарыл. Ал эми курамына 60 көлмө кирген Кара Өзек көлдөр системасына дагы керектүү суу кажет. Бул долбоорду ишке ашырууну өлкөнүн биринчи президенти тапшырган. Аталган ишти жүзөгө ашырууга каражатты өкмөт бөлөт. Тапшырма берди. Өкмөт айттым го, келишетте өзүнүн арнайы кабылысы менен кабылданып, ошол жумуштарга тийиштүү каражат жоспарланды. Ал эми Сарацтын биринчи фазасынын алкагында салынган көк арал көтөрмөсүнүн кемтик жактарын оңдоп түзөө мерчемделип жатат. Натыйжасында деңизден башка көлдөр системасы да калыбына келтирилет. Азыркы тапта аймактагы 158 көлдүн каналы толду. Суудун көлөмү үлкөйгөн сайын балыктын да көлөмү улгаят. Энди кылым изет. Суунун көлөмү өскөн сайын балыктын да көлөмү өсөт. Балык улоо чектөөсү илимий изилдөө институту тарабынан белгиленет. Бүгүнкү күндө алардын көлөмү 7000 тоннадан ашуун. Долбоордун экинчи фазасынын ишке ашуусу менен суу тегиздигинин аймагы 2-3 эсе өсөт деп күтүлүүдө. Бул балык чарбачылыгына да оң таасир берет. Биз Арал деңизиндеги балык менен жалпы Казакстанды камсыз кылып, чет өлкөгө экспорттой алабыз. Жана ауыскан балык экспортко чыгарууга мүмкүнчүлүктөр болот. Убагында Арал менен шаарды 150 чакырым бөлгөн болсо, азыр болгону 17 чакырым бөлүп турат. Эми Сарацтын экинчи фазасы башталуусу менен деңиз толкуну Арал шаарына жетет деп мерчемделип жатат.